Чоң байке, менде сизге сонун бир суроо бар да. Кантип тез аранын ичинде сиздей блогер болуп туруп, бир келгенде 100 000 таап кетсе болот? Туугандар, туугандар деген сөздү эле кайталай беришиң керек да. Туугандар деп эле. Туугандар, туугандар эле деп, бир мүнөттүн ичинде туугандар деп 5-6 жолу айтсаң эле, блогер болосуң да. Секретин Туугандар билип деген алдым. сөздү аз айтсаң, журналист болосуң. Одан көрө тамашасы жок, мындан баштайлы. Мына 1500дөн болуп аткан футболкалар 990дон болуп атабы? 1800дөн 1500. 1800дөн болгон ушулар. Азыр 990 канча күн болот? 990 болгон 3 күн. 3 күн болобу? Кайсы күндөр болот? Так, 13ү, 14ү, 15и болот. 3 күндө ушул көп экен а. Мында эки бетпи? Бүт баардыгы, арасында шымдар дагы бар. А, шымдар дагы 990дон болобу? Кой, ушулар Линингтер. Лининг, Адидас, бүт баардыгы бар. Чегеден баардыгын. Силерге эмне Көрсөтө. кылат анда? Силер бекер эле сатасыңар го. Жана ушулар 1500дөн болуп атабы? 1500дөн, 2700, 2700, 2900, 2900дөн сатылган бомберлер азыркы учурда скидка менен болгону 1500. 1500, шок цена бул. Жок мындай цена иште. Ассалому алейкум, урматтуу Учкунбек каналынын катталуучулары, амансыздарбы? Метро Кузьминки жетинчи чыгуудан бир 200 метрде келгенде, ар дайым эле силерге Кадам Москва дүкөнүн акция болгондо чагылдырып келебиз. Бүгүн дагы Кадам Москва дүкөнүнө келип калдык. Кадам Москва дүкөнү Волгоградский проспект 111 дарегинде жайгашкан. Мына жерде 1001 тур деп жазылып турат. Ушунун подвалына түшсөңүздөр, азыр болуп көрбөгөндө сиздерге акция башталды. 990 рубльден болгону 3 күн гана акция болот. Дегендештер, мына болуп көрбөгөндөй өтө сонун 3 күндүк акциялар башталыптыр. Диана, эл менен амандашып баштай берели. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, баарыңыздарга дагы да болсо кутмандуу күн. Сиздер менен кайра Кадам Москва кийим дүкөндөрү. Бизде бүт баардыгы, өзүңүздөр буга чейин билесиздер, рекламаларда бүт баарын көргөзүп жүрөбүз. Именно мырзалар үчүн баштан аяк бүт баардык кийимдерди тапсаңыздар болот. Именно сиздердин формаңыздарга туура келчү, сиздердин вкусуңуздарга кийимдер. Бизде азыр Учкун байке айтып кеткендей, чоң бир акция дагы жарыяладык. Сиздерге азыр бүт баардыгын чекеден көргөзүп беребиз. Буга чейин сатылган булардын негизги баалары 1800, 2000, 2900гө чейинки футболка, шымдар азыркы учурда сиздер үчүн болгону баардыгы 990 рубльдан. Баштадык анда. Чекеден. Ушулар болгону 3 күн 990 рубльден башталат. Учкун байкенин үстүнө кийип турган футболканы көрүп турасыздар өзүңүздөр. Артында дагы мындай болгон өзгөчө стилде «Кыргызмын» деп жазылган өзүбүздүн этно футболкалар. Булар негизги баалары 1800 рубльдан калбай сатылган болсо, азыркы учурда скидка менен сиздер үчүн болгону 990 рубльдан. Жана ошондой эле мындай таза футболкалар, мына көрүп атасыздар, өтө сонун. Булар турецкий левали батниктер десек болот, полуклассикага кете турчу футболкалар, башкача айтканда, полуклассический. Булардын негизги баалары 2100дөн сатылган болсо, азыркы учурда скидка менен булар дагы болгону 990 рубльдан. Ошондой эле из калтыр футболкалары, көрүп турганыңыздардай, башка жактардан дагы көрсөңүздөр болот, 1800 мындогон Nike калпак кийген тоже этно футболкалар. Бизде азыр 990 рубльдан болуп жаткан футболкалардын көпчүлүгү сиздер издеп жүргөн, сиздер сурап жаткан этно футболкалар. Ошондой эле Stay Strong фирмасынын мындогон футболкалар дагы бар, бир нече расцветкалар менен. Жана ошол эле ошол азыркы сезонго ылайык шымдар, Линингтин таза, 990 рубль. Булар дагы, шымдар дагы, бир эле футболкалар эмес, ушундай шымдар дагы 990 рубльден алып кетсеңиздер болот. Шымдардын негизги баалары 2300, 2900 рубльга чейин болгон. Ошондой эле дагы да болсо мындогон Шугур футболкалары артындагы орнаменттер менен, «Шугур all the time». Буларды көпчүлүгү келип алып, бул сөз кандай которулат, көпчүлүгү биздикилер, именно кыргыздар кийим кийерде алдындагы жазуусуна көбүрөөк маани беришет экен да. Ал Мындай кандай колодок которулат футболкалар депчи. дагы. Тоже Шугурдун немелери. Орнаменттери. «Шугур all the time», бул жерде дагы түндүк түшүрүлгөн, көрүп турасыздарбы, өзгөчө стилде десек болот. «Шугур all the time» бул англисчеден которгондо бизче «ар дайым шугур Өтө кылып жүр» дегенди түшүндүрөт. Мындай холодок футболкалар дагы болгону 990 рубльден. Мындай терлетпейт, салкын кармайт денени. Азыр мына Москвада погода өтө ысык болуп атат, ушуну кийсеңиздер дагы болот. Негизги баалары 1650 рубльдан болчу, азыркы учурда скидка менен 990 рубльдан. Ошондой эле эгерде артындагы орнаменти бар же болбосо артындагы жазуусу бар деп жаткан болсоңуздар, сиздер үчүн атайын скромный болгон мондой алдындагы кичинекей шырдан менен болгон футболкаларыбыз дагы болгону 990 рубльдан болот. Булардын көрүп турганыңыздардай бир нече расцветкалар бар: ак, кара, көк, сары, жашыл, айтор бүт баардык расцветкаларын тапсаңыздар болот. Булар ошондой эле көрүп турганыңыздардай түрдүү орнаментте, түрдүү түстө. Размерлери болсо S-кадан XL чейин болот. Бирок широкий и оверсайз фасондо болот. Бул жакта еще лапша футболкалар дагы бар, этно футболкалар мындай болгон. Негизги баалар булар дагы канча, 1200, 1300дөн сатылган футболкалар болсо, азыркы учурда скидка менен 990 рубльдан болуп жатат. Бул жакта дагы азыр Учкун байке көргөзгөн бүт баардык футболкалар, алардан сырткары мындай болгон футболкалар бар, жука, азыркы сезонго ылайыктуу. Көбүнчөсү бул жерде азыр оверсайз, кеңири болгон футболкалар. Сиздерге вот холодокторду айта кетейин эле. 1800 рубльдан сатылган, буга чейин сатып алгандар болсо билет өздөрү. Материалдары аябай сонун, чоюлат десеңиз чоюлат, бир нече расцветкалары бар. Материалдарынын холодок болгону менен булардын бир нече түрлөрү бар. Мисалы, бул холодоктор кармасаңыз жумшак, жеңил, денеңизди салкын кармайт. Кааласаңыз, каалаганыңызча мындай болуп чоюлат. Булар чоюлуп калып түшүп кетпейт. Кааласаңыз, мындай болгон однотонныйлары дагы бар, серый, черный, мындай болгон цветтери бар. Негизги баалары 1400дөн 1800гө чейинки сатылган футболкалар азыркы учурда 990 рубльдан болуп жатат. Болгону 3 күн гана болот бул: 13ү, 14ү, 15и. Ошол этно кийимдер бул жерде. Этно рубашкалардын түрлөрү. Буга чейин джинсовый материалда калың этно рубашкалар болсо, азыркы болсо мындай болуп жука материалдан дагы келген жаңы түрү. Жакшы экен. Эки расцветкада болот, келип өзүңүздөр көрсөңүздөр болот. Ошондой эле джинсылар, бул жакта труба джинсылар бар, Зара фирмасынын мындай болгон бананка джинсылары бар, көрүп турганыңыздардай түрдүү түстө. Ошондой эле бул жакта дагы джинсыларыбыз бар, бирок булардын негизги баалары 2700дөн 3200гө чейинки сатылган джинсылар болсо, азыркы учурда булар болгону 990 рубльдан болуп жатат. Эмнеге дегенде кичинекей размерлери көбүрөөк калып калды. Бул жакта көрсөңүздөр болот, могу жерде турган джинсылар, бул жакта турган джинсылар бүт баардыгы 990 рубльдан болот. Бул жакта болсо двойкалар, кааласаңыз мындай болгон калыңдары бар. Ошондой эле холодок двойкалар, бизге жаңыдан келген мындай двойкалар түрдүү расцветкада, шымы бул жакта, манжети жок, көрүп турасыздар өзүңүздөр. Расцветкалар дагы темно синий, мындай болгон серый расцветкасы, ошондой эле черный расцветкасы. Zegna фирмасынын холодок, мощный материалдагы мындай болгон двойкалар дагы бар, көрсөңүздөр болот. Чоюлчаак, еще холодок, бирок жука эмес, еще бир аз калыңыраак, өзгөчө мындай плотный материал да. А бул жакта однотонный футболкалар, тоже материалдары түрдүү материалда. Бул жакта болсо чапандар, мындай болгон ветровкалар десек болот, полуклассический, мындай болгон расцветкалары бар. Булардын дагы жаңыдан келген баалары 3200, 3700, 3500, ар кандай болуп калат. Бул жакта дагы двойка, көрүп турганыңыздардай. Бул жакта тоже плащевкалар, буга чейинки көргөзүлгөндөр, атайын образ кылып илип койгонбуз бул жагына. Ал бул жакта болсо көрүп турганыңыздар үчүн дагы болду. Бул жагы мындай болуп туруп, сиздерге кеңири көргөзүп берейин. Могул жерде турган кийимдер буга чейинки, мисалы, чапандарды айта турган болсок, негизги баалары 2500дөн сатылган болсо, көрүп турганыңыздардай, сиздер үчүн болгону 1500 рубльдан. Буларды сиз жамгыр жааган убактарда, суук түшкөн убактарда азыр кийсеңиз болот. Ошондой эле азыртан скидкасы менен алып коюп, сезону келгенде кие берсеңиздер болот. Булардын негизги баалары 2500дөн кайра көтөрүлүп кетиши толук түрдө ыктымал. Ошондой эле бул жакта дагы рубашкалар, джинсовый рубашкалар, көрүп турганыңыздардай. Булардын негизги баалары 2700 рубльдан сатылган болсо, бир нече расцветкалары менен азыркы учурда болгону 1500 рубль. 990 рубльден болуп атат. Булар дагы эски баалары 2500, 2000 рубльге чейин сатылган. Ошол эле мына жилеттер дагы 1500 рубльден болуп атат. Бул дагы убагында канча сатылган эски баасы? Булар 2700дөн 3000ге чейин, 2900дөн сатылган безрукавкалар. Бул жакта болсо көрүп турганыңыздардай ветровкалар түрдүү расцветкалар менен, булардын да размерлери. Так, бул жерде, мисалы, азыр могулордун размерин айтсам, 50-размер и 48-размер. Эң чоң размерлери калып калыптыр дегендер дагы болушу мүмкүн араңыздарда. Жок, бул жерде көрүп турганыңыздардай, могу 48-размер, бул 50-размер. Бизде еще дагы бир жолу айта кетейин, маломерка размерлер көбүрөөк болуп калат. Ошон үчүн 54-размер десем, уху, вообще эле чоң, ал большемерка моундай болуп кетет деген болбойт. Мисалы, Учкун байке кийген 54-размер болуп калат. Бул жакта дагы холодок футболкалар. Бул жакта тоже 1500дөн болгон двойкалар бар, свитшоттор бар, мындай болгон кийимдер бар. Чекеден силерге мындай көргөзөйүн. Ушулар дагы 1500дөн. Худилер буга чейин сатылган 2500дөн, азыр болсо 1500дөн. Вообще эле выгодный цена да. Любой время кие бересиздер, худилер любой время кийилген кийимдердин катарында. А бул жакта болсо буга чейин көргөзгөн пол классика костюмдары, шымы и үстүндөгүсү. Ушул экөө биригип 2500бү? Экөө биригип 2500. Мунун мурунку баасын билесизби? Мурунку рекламада эмне деп айткам мен? Мурунку рекламада буларда скидка жок болчу, 3900дөн сатылган. Ушул убакка чейин 3900дөн сатылып келген двойкалар. Азыр көрсөңүздөр, еще мунун ичинде эмне, этно рубашкаларды көргөнсүң го мен азырчы. Ошонун ордуна, мисалы, моуну ачып атасыз да, ичиңизге ак однотонный футболка кийдиңиз, бутуңузда еще ак либо кара кеда, сиз үчүн сонун бир пол классический мощный образ даяр десек болот. Булардын дагы бир нече расцветкалары бар. Размерлери болсо 44-размерден 50-размерге чейин болот. 2500 болгон. Экөө биригип 2500гө. 2500гө азыр башка жактан шымын гана аласыз. Туура. Бул жакта болсо жаңыдан келген двойкалар тоже. Бул дагы акциябы? Жок, булар акция эмес, булар өзүнүн баасында болот азырынча. Бул жакта 2900 деп көрсөтүлүп тургандар бул футболкалар. Биздеги брендовый батниктер, мындай болгон батниктер. Сапаттуу. Буга чейин 3200дөн болгон деп рекламаларды көрсөңүздөр болот. Буга чейинки сатылган баасы 3200дөн болчу, азыркы учурда 2900 рубльдан. Андан сырткары дагы мындай болгон батниктердин түрлөрүн тапсаңыздар болот. Ал жакта, мисалы, скидочный кийимдердин арасынан өзүңүзгө таппай калсаңыз же болбосо башка боло турган болсо, келип кийим кылсаңыздар, сөзсүз түрдө бизде андан сырткары дагы арзандатуулар болот. Обувьтарда болсо, көрүп турганыңыздардай, бут кийимдердин бир нече түрлөрү бар. Бул жерде пол классика, бул жакта болсо спортивный, и бул жакта самый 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 не сиздер күткөн, сиздер издеген, Москва шаарында Лининг фирмасынын өзүнүн кроссовкилерин саткан магазиндерди издеп жүргөн мырзаларыбыз көп экен. Бизге көп келишет ошону сурап. Сиздер үчүн атайын Кадам дүкөнүнө сиздер сурап жаткан Линингдин кроссовкаларын алып келгенбиз. Мунун баардыгы оригинал Анта, ошондой эле Лининг фирмасынын кроссовкилери. Баалары болсо, оригинал болгондугу үчүн булар 5500дөн 6900гө чейин башталат, качествосуна, ошондой эле фасондоруна карап. Размерлери болсо бизде эң кичинекей размер 39-размер болот негизи, бирок баардыгында болот деп дагы айта албайбыз. 39-размерден 44-размерге чейин бүт баардык бут кийимдерден тапсаңыздар болот. Ошондой эле 44-размер, 45-размер кийген мырзалар үчүн, өзүңүздөр билгендей, Кадам Москва кийим дүкөнүбүздөн обувь ала турган болсоңуз, сиз үчүн бизде всегда 30% скидка бар, андыктан келе берсеңиздер болот. Бул жакта дагы рубашкалар бар, үстүрттөн айта кетейин. Кепкалардын түрлөрү бар, барсетка, очки, духи, бүт баардык нерсени тапсаңыздар болот. Бул футболкалар болгону 3 күн гана Метро Кузьминки жана ошондой эле Метро Бауманскаядагы магазиндерибизде уланат. Урматтуу мекендештер, Диана карындаш баардыгын айтып бергенге аракет кылды окшойт. Баарыңыздарды ушул 3 күндүк акциядан күтөбүз. Бул жердин иштөө убактылары эртең мененки 10дон кечки 10го чейин дем алышсыз иштейт. Жана ошондой эле бул жер Метро Кузьминки, Волгоградский проспект 111, ал эми экинчи точкабыз Метро Бауманская, Спартакская 19, строение 3 дарегинде жайгашкан. Ал жакта дагы ушундай акцияларыбыз жүрүп жатат. Андыктан кайсыл кимге кайсы метро жакын болсо, эки адрестин биз экранга коюп коебуз, телефон номерлерин, түшүнбөгөн суроо болсо, телефон номерлерин коюп коебуз. Баарыңыздарды ушул 3 күндүк акциядан күтөбүз. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде сиздер Москва, Казакстан кирди чыкты кылганы ишеничтүү, тажрыйбалуу айдоочуларды издеп жаткан болсоңуздар, анда мен сиздерге Бакыт агамды сунуштайм. Документтериңиздерди алдын ала кара тизмеден баарынан текшерип, өзү пересадкасы жок алып кирип чыгат. Андан да баса, эгерде менин атымдан, Алсу Рустамованын атынан деп Бакыт агама кайрылсаңыздар, анда сиздерге жолго чыгуучу миграционный, трудовой договорлор бекер жасалат.